Gündün manilüü jañlıktar menen tanıştırıp bugün programması studiyadan men Timur Vladislav salamatsızdar ba. Algaç çıgarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışıp alıñızdar. Kırgızstandın murdağı prezidenti Almazbek Atambayev daarlanuu üçün İspanya'ya uçup ketti. Prezident Sadır Japarov Almazbek Atambayevtin abaktan boşatılganı boyunca pikirin bildirdi. Akşı Kırgızstan'dan medicina tarmağına 4 milyon dolar bilet. Kırgızstan'dan murdağı prezidenti Almazbek Atambayev 15 fevralda daarlanuu üçün İspanya'ya uçup ketti. Bul tuuralu KSDP partiyasının rasmi ökülü Kunduz Joldubayeva bildirdi. Anın aytımında Atambayev jürögün jana omurtkasındagı gırjanı daarlatat. 14 fevralda abaktan çıkkan Almazbek Atambayev tez arada daarlanuuga muktaj ekendigин айтып чет өлкөгө uçup кетерин bildirgen. Ага чейин Бишкектин 1 май райондук соту Атамбаевдин чет өлкөгө чыгып даарлануусуна уруксат берген чечим чыгарган. Жогорку соттун басма сөз кызматы 14 февралда соттук коллегия жаңачылган жагдайлар боюнча Атамбаевка Кримтөбөл Азиз Батукаевдин абактан коюу берилишине байланыштуу чечимди жокко чыгарып, иш жаңыдан кароо үчүн 1 май райондук сотуна жөнөтүлгөнүн билдирген. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин адвокаттары аны Кримтөбөл Азиз Батукаевди мыйзамсыз бошотууга айыптаган өкүмдү жокко чыгаруу үчүн жогорку сотко былтыр августта кайрылышкан. Я не участвовал, вы знаете, меня сажали без меня. Президент Садыр Жапаров 15 февральда Кабар агенттигине берген маегинде мурдагы мамлекет башчы Алмазбек Атамбаевдин абактан бошотулганы боюнча пикирин билдирди. Ал соттун чыгарган чечимине баары баш ийип, мыйзам менен жашаганды үйрөнүшү керектигин белгиледи. Былтырдагы октябрь окуясы, мектеп салганы, чет өлкөнүн жарандарына паспорт берген кылмыш иштери боюнча сот актап жиберген. Анда деле соттун чечимине макул болушубуз керек дегенбиз. Макулбуз, деди президент. 14 февральда абактан бошотулган Алмазбек Атамбаев 15 февральда даарлануу үчүн Испанияга учуп кетти. Бир күн мурда Бишкектин 1 май райондук соту анын чет өлкөгө чыгып даарлануусуна уруксат берген чечим чыгарган. АКШ'нын эл аралык өнүктүрүү агенттиги Кыргызстандын саламаттык сактоо тармагына колдоо көрсөтүү максатында кезектеги каржылык жардам катары 4 миллион доллар бөлүүнү пландап жатат. Бул тууралуу бүгүн 15 февралда саламаттык сактоо министри Гүлнара Баатырова менен жолугушууда USAID администраторунун орун басары Изабель Коулман билдирди. Министрликтин маалымат кызматы кабарлагандай, жолугушууда кургак учук, COVID-19, ВИЧ, СПИД сыяктуу илдеттерге каршы күрөш, Кыргызстандын саламаттык сактоо системасын бекемдөө маселелери талкууланды. Министр Баатырова USAID көрсөтүп келе жаткан колдоого разычылык билдирип, анын өкүлүнүн Кыргызстанга сапары кызматташтыкты жаңы деңгээлге чыгарарына үмүттөнөрүн айтты. Пландалып жаткан 4 миллион доллар Кыргызстандын саламаттыкты сактоо системасын бекемдөөгө багытталары маалымдалды. Кыргызстандын медицина тармагы өкмөттүн өз акчасы жетишсиз болгондуктан сырттан жардамды көп алат. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Орозайым Нарматова 20 апрелге чейин үй камагында болот. Мындай чечимди бүгүн 15 февралда Бишкектин 1 май райондук соту кабыл алды. Кемпироват суу сактагычына байланыштуу жыйындан кийин 23-24 октябрда 20'dan ашуун саясатчы, активист кармалган. Ички иштер министрлиги аларды жапырт башаламанды уюштурууга аракет кылган деп айыптоодо жана жетиштүү далил бар экенин билдирген. 27 октябрда Нарматова Москва шаарынан кармалганы кабарланып, активист Илгиз Шаменов менен бирге Бишкекке жеткирилген. Кийин Нарматова ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарылган. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда орточо пенсия 8000 сомду түзүүдө. Бул тууралуу бүгүн 15 февралда Жогорку Кеңеште пенсиялык реформа талкууланып жатканда Социалдык фонддун төрагасынын орун басары Тенгизбек Абжапаров билдирди. Анын айтымында былтыр пенсиянын орточо суммасы 2000 сомго жогорулады. Пенсияны мынчалык көбөйтүү болгон эмес. Азыр пенсиянын орточо эсеби 8000ге жакын болду. Былтыр 6000 болчу, деди ал.
Statistika Komitetinin 2022 жылдын 3-чү кварталындагы эсеби боюнча жашоо минимуму Кыргызстанда 7242 сомду түзөт. Социалдык фонддун маалыматына караганда, азыр өлкөдө 740 миңдей пенсионер бар. Кыргыз гидромет билдиргендей, эртең 16 февральда түнкүсүн жана күндүз көпчүлүк аймакта жаан, кар, тоо этектеринде жана тоолуу райондордо кар жайт. Батыштан келген шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы Чүй облусунда түнкүсүн -3 + 2 градус, күндүзү +3 + 8 градус жылуу. Талас облусунда түнкүсүн -2 градус сууктан +2 градуска чейин жылуу, күндүзү +2 + 7 градус жылуу. Баткен, Ош, Жалал-Абад облустарында түнкүсүн -1 градус сууктан +4 градуска чейин жылуу, ал эми күндүзү +3 градустан +8 градуска чейин жылуу. Ысык Көлдө түнкүсүн -2 - -7 градуска суук болсо, күндүзү +1 + 6 градуска чейин жылуу болору күтүлүүдө. Нарын облусунда түнкүсүн -7 - -12 градус суук, ал эми күндүзү -3 градус сууктан +2 градуска чейин жылуу. Бишкек шаарында түнкүсүн жаан, кар жаашы мүмкүн. Түшкө чейин жаан-чачын күтүлбөйт. Түштөн кийин жаан жаашы мүмкүн. Абанын температурасы түнкүсүн 0 градустан -2 градуска чейин суук, ал эми күндүзү +6 градустан +8 градуска чейин жылуу болот. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.